талант менен элибизге таанылган, талант менен өлбөсүнү жаңырган кыргызымдын асыл кызы Динара талант менен эл оозуна алынган. Бүгүн мына Ак сарайда салтанат толкуп турат, кубанычта чар тарап, эл ырчысы болбол таңшык Динара майрам арнап элибизге жар салат. Саламатсыздарбы ардактуу ыр багып ыр сүйгөн кыргыз калкым, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мыскал Өмүрканов атындагы сыйлыктын лауреаты, кыргыз эстрадасынын чолпон жылдызы Динара Акулованын «Сен күткөн күздөн ыр десте» аттуу чоң программадагы концертине кош келипсиздер. Амансыздарбы кадырлуу Динара Акулованын күйөрмандары, мына минтип кайрадан чогулуп биз бүгүн филармониянын чоң сахнасында өзгөчө бир ыр майрамга күбө болгон отурабыз. Ырдайт бүгүн кыргыз сүйгөн Динара, коштойт аны бир сахналаш таланттар. Ыр жаңырат таңшыйт бүгүн музыка кайрыктары көңүл черди таратар. Динара Акулованы мен тырнактайынан билем десем болот. Көлдөн музыкалык учурашуусун бүтүп, анан биздин оркестрге карамолдогу келиштеп калды. Ошондон баштап мен билем. Динара заслуга алды, эмгек сиңирген артист болду. Мындай да илгери Бегматова деген эме болгон, совет министри болгон да, ошол киши филармонияга келип собрание өткөрүп, чтобы эмгегири бааланыш үчүн жакшылап иштеш керек, это 5 жыл иштесеңер жакшы иштеп ал заслуга аласыңар, анан кийин жөн эле бир эки ырды ырдабайлар, анан кийин мага заслуга бер деп айткан болбойт деген, алиге чейин кулагымды жаңыртырат да. Динара где-то 30 жылдан ашып кетти го менимче. 5 жылдын канча, 6-5 жыл болуп кеттир. Так что буга народный артист берип койсо болот экен деп ойлоп коем да. Динарага ийгилик каалайбыз. Каалаган максатына жетсин, каалаган ошо наградаларды алсын. Ошого мен тилектешмин.
абдан жакшы сөздөрдү айтса болот. Динараны ушу мен 78 жылдан бери карап жүрөм да. Ошол жылдары бул өзүнүн бир бийиктигине жетип, өзүн үнүн бир жакшына кайгылып алып жүргөн кыз. Тексти да жакшы. Мунагу классикалык тил менен айтканда, бул ар бир ырдаган ырында вокалдык образ бар. Бир ырды ырдап чыкпады. Жанымда бираз отуруңуз деген ушуну биринчи жолу ырдап чыкканда мен кайта-кайта уккум келчи. Себеби бул жөнлө сөз менен айтып аткандай өзүнүн татына кай бир ички сезими менен ырдап чыкты. Мунун ар бир аткарган ыры элдин арасына тарап, Динара, Динара деп ошол убактарда, мына бүгүнкү күндө дагы бул ушу эстрадалык ырчы деп коебуз азыр. Мунун ритми да абдан жакшынакай, сахнадагы маданияты да эң сонун. Мен эмне деп айтмакмын? Муну биздин кыргыз эстрада деп койсок, ошол эстраданын примадоннасы деп айтса болот.
өмірдіңіздер. Динара чыгармачылык эмгек жолун улуттук филармониянын алдындагы Карамолду Орозов атындагы академиялык эл аспаптар оркестринен баштаган болчу. Ушул оркестрде иштеп жүрүп, менин Ажайып Элес, Ак толкундар деген ырларымды сахнада ырдап, өзүнүн чыгармачылык эмгек жолун баштаган болчу. Динарага ак жол каалайм. Мындан арыдагы жакшы-жакшы ырларды элге тартуулай берсин. Кыргыз элине сүймөнчүгү боло берсин. Ак жол каалайм. О жарлык кылса жараткан жер жаңырат турбайбы? Кылым өтсөң арадан эл жаңырат турбайбы? 22 кылым карыткан элим журтум мамамбы? Ата эне кары жаш мен жанан төмөс минтип берем саламды.
Камбакайдай акылман ала тот олсун жаштарга. Асабабыз жел берип тимелеп көлүп турсун асманда. Бабамдан калган салтым бар, ак калпак кийген калкым бар. Эч качан датпас кызбай, чыныгы алтын жаркылдар. Ой кол чаппайсың арбы дири-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ай. Кыштын узун түндөрүндө эске түштү бала кезим менин арча жетанган. Сагынамын сен мени сагынтасың. Эңсейманым, сен эми кайрылбайсың. Кош бол эми бала кезим, бала кезим, кош бол эми. А менин бала бойдон калгым келет. Балалык көз алдыман элестелет. Наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон, а менин бала бойдон ай калды келет. Аппак тонум аралаган, мен ойногом ал күндөргө. Атам күбү, аппа күбү. Балалыгым балдан ширин, айкай талаңгыз. Балалыгым дидирди, канат байлап сен учуп кеттиң. Кош бол эми бала кезим, бала кезим, кош бол эми. А менин бала бойдон калгым келет. Балалык көз алдыман элестелет. Наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон, а менин бала бойдон калгым келет. Рахмат чоң. Аны мисе мен Динара эжебизди бүгүнкү ушул концерт менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Динара эжебиз 100 чыксын, 100 чыкканда да ошол жерде чыгып алып, ушинтип бийлеп, жыргап силерге ырдап турсун. Аны мисе мен азыр Динара эжебизди өзүмдүн энемдей да көрөм. Ошон үчүн жалпы бардык энелер үчүн бир сап ырдай кетейин. Энекем ак чач көрдүм самайыңдан. Байкадым терең бир иш маңдайыңдан. Душмандар десе десин сыртыбыздан. Жеткирген ушул күнгө апа кесенин аркан. Thank you.
басылбай биз келаттык гүл шал болуп жогарыга көз ачырбай бет алдымда шамал согуп күн күркүрөп жамгыр төктү ошол күндөр кайда кетти жаштыгымдай жеке чеги кетеби жамгыр төктү эске түштү алыс калган жаштыгындай сагындасың жүрөк колдон учкан акуундай күн күркүрөп жамгыр төктү ошол күндөр кайда кетти жаштыгындай чеге чеги кайрылбаста ар дайым бар болуңуздар, жүзүңүздөрдөн жылмай кетпесин. Биз сиздерди жакшы көрөбүз жана ар дайым таазим этебиз. Жылдар учат канаттуудай жамгыр төгөт эч басылбай жамгырларда эске түшөт туңгуз сүйүп унутуп бергендер болсок чыгырдасак болот күн күркүрөп жамгыр төктү ошол күндөр кайда кетти жаштыгымдай жеке чеги айрылбастан келиңиздер чогуу жаштыгымдай жеке чеги кайрылбастан кетеби. Динараны бала кезинен билем. Ал бизге филармонияга, оркестрге музыкант болуп келип кирип, ошондон баштап комуз менен ырдап баштаган, чыгармачылыгын комуз менен баштаган кыз эле да. Динара ушунчалык адамкерчилиги бийик, улун урматтаган, кичини сыйлаган жакшынакай кыздарыбыздын бири. Динара экөөбүздү дагы бир нерсе бириктирип турат. Экөөбүз мыскал эжекебиздин сыйлыгын биринчилерден болуп Динара экөөбүз алганбыз.
Эми мындан ары мен Динарага эмне каалайм? Чыгармачылыгында зор ийгиликтер жарыла берсин. Бактылуу эне, бактылуу тайэне болуп, балдары менен аман эсен болуп, кыргыз элине жакшынакай кызматын кылып, элибиздин сыймыгына ээ болуп, жакшынакай болуп жүрө беришин каалайм.
Отырсак сөз көп, сөз түгөнбөйт. Мынакей Кудай буйруса бул чыгармачылыкка келген жол ушул 30 жылдан ашып калган экен. Мына 30 жылдан бери ушул жалаң эмгектин үстүндө, жалаң чыгармачылыктын үстүндө иштеп эл үчүн кызмат кылып жүрөт. Такыр чарчабайт, таалыкпайт. Абдан мындай эмгекти сүйгөн, ушунчалык тырышчаак кыз да өзү. Мына ошонун аркасы менен элдин алкагына, элдин алкысына, элдин батасына ээ болуп отурат. Мен ишенем, Динарочка, дагы көп жыл кызмат кыла берсең эл журтуңа. Кудай берсе көп мындай жашынакай ийгиликтерге жетесиң. Эң негизги сенин менин айтарым элдин баасына туура келсе, эл сени бааласа, эл сени барктаса, эл сени жакшы көрсө, эл көтөрсө, мына элдин баасы эле ушул сага, по-моему, эң жакшы болот да. Элдин баасы деген значит өкмөттүн баасы го деп ойлойм да. Себеби мен да ойлойм, ушул сенин эмгегиңди баалап, иштеген ишкиңди, чыгармачылыгыңды өкмөтүбүз деле ушул түшүнүп, ушул жакшы сыймыктарга, сыйлыктарга деле жеткиртет болуш керек деп ойлойм. Кудай буйруса, талыкпай эмгек кыла берсең, баардык жакшылыкка жетишесиң. Эми сага кааларым, үй бүлөңдө жанагы кызыңдын жакшылыгын көрүп, кызың да өтө таланттуу кыз, чыгармачылык адам. Бактылуу бол, ошонун жакшылыгын көр. Чыгармачылыктын үстүнө талбай эмгек кыла бер, эл үчүн кызмат кыла берсең, баардык жакшылыкка жетесиң. Сага бакыт каалайм, өмүр каалайм. Yeah.
Алтындарым, мақул ұрдайлы. Әжеке, әжеке, айтыңызшы. Менім, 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 Анда силер айткылачы. Мерим, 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 мерим деген эмине. Мерим, эй меримді, кекпейілді жеріне. Мерим, эй меримді, кекпейілді жеріне. Азама атсыңар жежелерім, анда чоғырдайлычы. Айта ғой жаным. Мерім, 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 мерім деген дағым де. Мерім, ең мерімді ақулава динеже. Мерім, ең мерімді ақулава динеже. Динараны мен барматтай кезінен бері қолына қоңызын көтеріп алып, өзі қоңыз шертіп, ошол кезден бастап қоңыздың қоштығысында өзі ырдап жүрген кезінен бері жақсы білем, ошол шығармашылықтың шиір жолына өз алынша түшкен жас кезінен бері білем десем болот. Эми аға ошол чоғы іштешіп, көп жерлерде, көп концерттерде, көп салтанаттарда чоғы болдық, чоғы іштешіп, анча-мынча аралашып, анын ушу шығармашылықтың сыйқырлы дүниесіне өзінің талбастығы менен, ушу өзінің талантынан жанагындай
үйүнүн келишкен келбетинин чыгармачылык дарыметинин күчтүүлүгү менен ушу көпчүлүктүн көңүлүнө толуп көкүрөгүнөн орун алып жалпы кыргыз элинин сыймыгы болгон кыргыздын кыздарынан болуп жүргөнүн өз көзүм менен көрүп өзүм баамдап жүрөм. Мына ушундай эмгегинин аркасында, ушундай талантынын аркасында жалпы элибиздин сүймөнчүлүгүнө татыды, жакшы сыйлыктарды алып жүрөт, наамдарды алып жүрөт. Чынында эле бул ырчылык дүйнөсү өтө татаал. Чыгармачылыктын чытырманына өзүнчө ий салып жашаш деген бул чыдагандын кишинин гана колунан келет, чыдабагандардын колунан келбейт. Мына ушундай бир бул чыгармачылыктын түйшүгүнөн эч бир тажабаган, эч бир коркпогон мына ташырка алган ошо Динарага мен мындан ары дагы чыгармачылык жаңы ийгиликтерди каалайм. Элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болуп өзүнүн ушу ырчылык дүйнөсүн мындан ары дагы ырчылык дүйнөсүндө мындан ары дагы жаңы ийгиликтерди жарата берсин. Биз сени урматтайбыз, сыйлайбыз, биз сени дайыма күтөбүз. Ата энеңдер согун кичинекей жооптор, үй бүлөңүздөр менен бала чакаңыздар менен бактылуу болуңуздар. Батаңыздарды берип жүрүңүздөр бөлөктөрдө бала чакаңыздар менен аман болуңуздар. Эркечилдей
Дагыле сиздер үчүн жаңырыбдын бет ачары байланам. Кабыл кылыңыздар. Сүйүү салтанат нурга толы
аялзат, бул дүйнөнүн сулуусу сен болосуң аялзат. Мээрим чачкан көңүлгө сен болосуң аялзат, өмүргө да көңүлгө дем болосуң аялзат. Эр азамат батырдын жары сенсең аялзат, эр күсүү бакыттын баары сенсең аялзат. Эр азамат батырдын жары сенсең аялзат, эр күсүү бакыттын баары сенсең аялзат. От өчпөгөн колумдо сен болосуң аялзат, асмандагы чолпонго тең болосуң аялзат. Берекеси өмүрдүн сен болосуң аялзат, бейиштин да төрүндө сен болосуң аялзат. Эр азамат батырдын жары сенсең аялзат, эр күсүү бакыттын баары сенсең аялзат. Эр азамат батырдын жары сенсең аялзат, эр күсүү бакыттын баары сенсең аялзат. Сен коёсуң аялзат, энем эжем карындашым жарым сенсиң аялзат. Гүл ыргытам жолуңа барым сенсиң аялзат. Эр азамат батырдын жары сенсиң аялзат, эр күсүү бакыттын баары сенсиң аялзат. Эр азамат батырдын жары сенсиң аялзат, эр күсүү бакыттын баары сенсиң аялзат. Бул дүйнөнүн улуусу сен болосуң аялзат, бул дүйнөнүн сулуусу сен болосуң аялзат. Мээрим чачкан көңүлгө сен болосуң аялзат, өмүргө да көңүлгө сен болосуң аялзат. Oh,
сендеги кандай немесиң, сүйүмдү качан сезесиң, жалкарай өтсөм жаныңдан, байкабай кете бересиң, сүйүмдү ардай беремин, жолуңду күтүп келемин. Мамилең музак болсо да, көзүңдөн сүйүү изими, ак сүйүү баркын билмеген. Сен өзү кандай немесиң, башкалар айткан сөздөрдү жалганын кадем сезбейсиң, чын эле кадем сезбейсиң. Сен үчүн жанымды чабам, не үчүн бир күнү сүйөм деп келесең, деп жүрөм үзбөй үмүтүм. Сен өзү кандай немесиң, сүйүмдү качан сезесиң, жалкарай өтсөм жаныңдан, байкабай кете бересиң, ак сүйүү баркын билмеген. Сен өзү кандай немесиң, башкалар айткан сөздөрдүн жалганын кадем сезбейсиң, чын эле кадем сезбейсиң. Динара жекесин урматтап, бир шаңды кол чаап коюла. Ак сүйүү баркын билмеген, сен өзү кандай немесиң, башкалар айткан сөздөрдүн жалганын кадем сезбейсиң, ак сүйүү баркын билмеген, сен өзү кандай немесиң, башкалар айткан сөздөрдүн жалганын кадем сезбейсиң. Неге сезбейсиң? Неге сезбейсиң? Динараны 86 жылдан бери билем. Анда Карамолдо Розов атындагы эл аспаптар оркестринде иштечү. Мен дагы ошол коллективде иштеп, анан чогуу бир топ жыл иштеп калдык. Мен ойлойм, мынабу эркиндиктин пайдасын, эркиндиктин ырчысы катарында эркиндик Динаранын ырчылык талайын ачты десем болот. Өзү абдан сүйкүмдүү сахнада. Сахнада кыймыл аракети аябай өзүнө жарашат. Үн болсо тембир аябай сонун. Ушундай бир жагымдуу кыргыз казак, жалгыз эле кыргыз эмес, казак кошо сыйлаган биздин кыздарыбыздын бири ушул Динара. Динара, туулган күнүң кут болсун. Ушундай жакшы-жакшы концерттерди бере бер. Өмүрүң узун болсун. Үнүң дайым бийик чыксын. Элге сүйкүмүң артсын. Мен сага ошого тилектешмин. Анан чыгармачылык жолуң узак-узак жылдардан болсун. Сүйгөм келе жаныңдай сени, көрсөм деймин ардайым.
Yeah.
болсун. Чарчан жоқсыздар күніңіздер ұғылбайтқа. Қатыра қатыра өміріңіздер ұзын болсын. Бар болыңыздар. Балкон барыстар мен. Композитор Өктем Сапарулу Өмір шығармасының авторы. Қол жабыңыздар. Шоу рахмат. Еліміздің сүйіншілігі, мемлекетіміздің еңбек сіңірген артисткасы жаңғана бізден жақсы көрген әжеке өз Динара Ақұлова қол шалар болсын. Шоу рахмат. Сеніңіз, ішім дұстыңыз Жүректі сезімдерді ойғыттыңыз Сұранам өчіріп өстің ошолытты Жанымда тағы бір аз Жанымда тағы бір аз Олтырымыз Жүрегім ішім дұстың Ошолотту
ұшым қары әкенде бай алсам дем құштың босына. Сізге шаңды манай қалайыз. Бірақ барлығы сіздердің ғана қолыңыздарда қатырақ қол шапқыңыздар. Қатырақ, қатырақ, өзіңіздер үшін. Мен отырған автобус, сен отырған автобус. Бара жатық ішінде жүргіншілер автобус. Сіз ат жолды автобус, сенің жашың автобус. Мен отырса аншада, алыс емес ортобус. Бип, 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 ла-ла-лай-лай-лай. Бип, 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 ла-ла-лай-ла-ла-лай-лай. Өзіңіздер ұққандай тек сайвай жөні көй. Мені-мені шоғырдаңыздар, мақұлсыздар мұ? Мақұл босыңыздар, бір қол шаппыңыздар қана-қана. Көзім сенің көзіңді, ой сейқыны шат-шат сезімге. Тұрған сөзінде сіз ат жолды автобус сенің жашың 19 мен 30-да аншада алыс емес ортобус бип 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 ла ла лай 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 бип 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 ла ла лай ла ла лай лай қол шапқанның денсаулығы 15%-ға жоғарылайды екен ошондықтан денсаулық шыңайыз барлығыңыз үйдегілер қол шап орта қол шаппаңыздар қана оң тарап сол тарап бүтпейінші түбілік қой жерден шеті түгініп біз отырған автобус болса демен тоқтығыз сіз ат жолды автобус
Senin yaşın 19, min 30'da ançada. Al semiz ortamız. Senin yaşın 19, men 30'da ançada. Al seme sortuz. Bip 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 la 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 la. Bip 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 la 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 la. Bip bip la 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 la. Динара Акулова деген ат мына кыргыз эстрадасындагы бирден бир мына эсте кала турган белгилүү мына сындардын бири ушу Динара Акулова. Мына азыр өзүңөр билесиңер Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Кыргызстандагы белгилүү эстрада мына биздин ырчыларыбыздын бири, тек эле мына Кыргызстанда эмес, мына бордош Казакстан Республикасында, ошондой эле башка түрк тилдүү мамлекеттеринде мына Динара Акулова деген биздин ушу Кыргызстандан чыккан эстрада ырчысын мына көпчүлүк, мына биздин угармандарыбыз, көрөрмандарыбыз абдан жакшы билет. Динаранын азыркы репертуары абдан бай, баардык тармакты камтыган, эл жер жөнүндө, ата эне жөнүндө, туулган жер жөнүндө, сүйүү жөнүндө, бала жөнүндө деги эле койчу, баардык тармакты камтыган репертуарды мына ушул Динаранын аткарышындан уксак болот. Ошондуктан мен Динаранын дагы бир жолу ушул чыгармачылык жашынакай чоң кечеси менен куттуктайм. Динарага бекем ден соолук, чыгармачылык изденүү, эң негизгиси ушул чыгармачылык чоң-чоң албан ийгиликтер каалайм.
Жаңшылар, жаңшығалы тілектер сіздер үшін ғана. Қуанышты күніңіздер менен. Саға қана, бір саға қана, бел сезімдерін тартып алып ұшып. Маға қана, сен маға қана, сен қанат байлап, кел жайып ұшып. Şerden ritmiş kere gele iyi. Mm-hmm.
Жұртым бар, сіздер бар, таланттар бар, жана мен бар. Елімізде, жерімізде тыңшылық болсын, тоқшылық болсын. Бүгінгі кеште кішіне болса да қоздық көрсетіп, көңіліңіздерді көтерсек, анда мен шексіз бақтылымын. Ырмайран кешіңіздер менен құттықтаймын. Үйбіліңіздер менен бақтылы болыңыздар, бар болыңыздар. Қош келістер, сіздер үшін қызматтасыз. Динарочка, көңілімізді көтеріп, жан дүйнемізді балқытып, улам жаңа шығармашылық биіктіктерді бағындырып,
бар болсун биздин арабызда. Рахмат Динарочка. Бар болгула көрүүчүлөр, коноктор, жолугалы кайра ушундай кечеде. Динаранын ыры таңшып сахнада кайра чылсын куттуу ушул көчөгө. Урматтуу замандаштар, мына ушуну менен бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мыскал Өмүрканов атындагы сыйлыктын лауреаты, белгилүү биздин эстраданын чолпон жылдызы Динара Акулованын концерттик программасы соңуна чыкты. Ылайым эле ушул бизди биримдикке, жакшылыкка, тынчтыкка, ынтымакка үндөгөн ыр майрамдарда гана жолугуп турады. Жакшы жеттиңиздер, жакшылыкта гана жолугалы. Бактын аргасы